7-апрель Айзада Канатбекова жана аны урдаган адамдын сөөгү чүйдүн мына ушул талаасында машинеде табылган. Милициянын айтымында адам урдоого шектүү 36 жаштагы киши алгач Айзаданы муунтуп өлтүрүп, андан кийин өзүнүн күрөө тамырын кыйган. Айзада жана аны урдаган адамдын сөөгүн биринчи тапкан чабан окуя тууралуу эмне деди? Ушканы тартсам ачылган жок, ачылбаган жок болуп турат. Ачылганда сүйүп кулап кетсе таза шермен да болмок. Көрүп шок болуп калдыңыз да? Ой да, мамды калма. Бишкектин так борборундагы видео көзөмөлгө түшүп калган окуяга эмне себептен убагында көңүл бурулган жок? Эдин, не переживайте, все хорошо, той дейсиң отпай. Сен көп сүйлөчү дедик дагы. Какой той дедик? Биз милицияга барганда дагы милиция бизге күлүп эле коймок да, балдар тийишип атса эмне кылайын демек да, биз эмне кылалы, өзүңөр жөн жүргүлө демек. Кылмышка шектүү Замир Теңизбаев ким? Мындай барбайт болчу, бул кандай бар деп бул мен вообще түшүнбөйм. Ага каршы буга чейин милицияга арыз жазып, кортуп көргөн кыз эмнелерди айтып берди? Өлтүрөм сени, рожаң противный, 5-нчи таштан ыргытып жиберем деп балконго алып чыгып коркутту. Милицияга чалам десем дагы муунткан да. 3 жыл мурда ал ага чунун курмандуу болгон Бурлайдын жүрөк титиреткен окуясы эмнеге сабак болбой жатат? Мен ичим ачышканы ушу милицияларга бир жоопко тартылганда кыйла немен бөскөрөт эле да. Мен ичим чыкпай калды да азыр. Азаттыктын атайын чыгарылышында ушул суроолорго жооп издейбиз. Биздин чыгармачыл топ каргашы болгон күндүн эртеси эле Алымүдүн районундагы талаага жөнөдү. Айзада Канатбекова менен аны өлтүрүүгө шектелип жаткан адамдын сөөгүн биринчи көргөн чабанды унаа табылган жерге жакын мал жайып жүргөн жеринен жолуктурдук. Атын атагысы келбеген адам кызыл түстүү жеңил унаа эч ким барбаган ээн талаада бир канча убакыт токтоп турганын айтып берди. Мен ойлодум, машина шаровой үзүлүп кеткен болуш керек, шаровойго кеткен болуш керек жака деп. Анан буларды кайрадым, машинанын астын жата калып карадым. Карасам эми өлүп кетти. Эки күн болуп ойнодум. Анан биринчи камерасын карадым, астында эч ким жок. Анан кайра турдум, туруп алып мынтип карасам артта кыз экен. Өлүптү көрсөңдөр айтпай койсоң ал деле болбой калат. Ансыз жок айтып коюшуң керек эме милицияга. Анан анен такылдап ойгонбойт, дал ушуп беришаткин, дагы катыраак такылдап, дагы кат такылдап, дагы ойгонбойт. Это дагы кат такылдап сынып кетпес, анан кайра сынып кетпесине кара, жана караңгы болуп калган. А көрүнбөп да дагы жетиски баланын жыныс шымы көрүндү, шымды карады. Это дагы бар гана. Это дагы урчканы тартсам ачылган жок, ачылбаган жок болуп турат. Ачылганда сүйүп кулап кетсе таза шермен да болмок. Көрүп шок болуп калдыңыз да? Ой да, мамды калма. Анан милиция кызмат жетти сразу. Алар 30 мүнөттө келди ошо. Бул жакта мындай мал жайып эле жүрүшөбү эми да, киши өтпөйбү көп? Так бирден киши өтпөйт, просто мынакей биягы совхоз Стрельникованыкы Арашанын айылында бул болсо чоң эме Барановтарыныкы ортосунда мынакей граница, бияка просто жанагы отдыхающийлер дейбизби, кандай дейбиз, ошол жерде эч ким деле келбейт. Коомдук айдыгер болбоого чакырган маектешим адегенде мени оператор жана айдоочу кесиптештерим менен унаада баратканымды көрүп коркуп кеткенин жашырган жок. Мен наоборот тынч, стияк эмне болсо ошо болсун деген ал болбой калат да. Ушу боюнча бүтпөшкө аракет кылыш керек да. Булар жакшы эле изилдесе негизи. Азыр мен кире атсам да коркуп кетпиз да. Да, бир кыз да буна турган. Балекет болду.
Айзат аны Бишкектеги Тыныстанов менен Медеров көчөлөрүнүн кесилишинен белгис адамдар күчкө салып, машинеге салып кетишкен. Окуя ал жердеги видео көзөмөлгө түшүп калып, кийин интернетке тараган. Айзада Канатбекова күнүгө ушул көчөлөрдүн кесилишинде жумушка жөнөчү. Ал котормочу технолог болуп иштеген трикотаж фабрикасынын жетекчиси Жолдош Шаршенов Айзада Түркиядагы ишканалардын бири менен келишим түзүп, 15 апрелден кийин кетүүгө камданып жүргөнүн айтып берди. Эртең менен 7:20 мен Медерова Советскийден алып кетишмин күнүгө эртең менен. Ошол күнү келген жок, звонок этсем трубканы алган жок. Турцияга кетем деп аткан. Только билетти күтүп аткан, виза алган, анткени жанагы досу эле кимиси билбейм ала качып кеткен бала. Эки жолу бычак тапкыр, бычак менен коркутуп. Мага айтканда, бирде биз менен да подушкасы иштейт. Анын күйөөсү барып аны менен разборка болгон. Турцияга эмне кетип атасың деп жумуш жакпай калдыбы биздин или мало платим десем, нет, меня все устраивает. Мен будан кетишим керек, бул мага покой бербей койду. Маркумдун сөөгү өзү туулуп өскөн Балыкчыда коюлду. Өмүргөчү көчөсүндө кырчындай кезинде өмүрү кыйылган Айзаданы апасы, туугандары жоктоп калышты. Маркумдун энеси Назгүл Шакенова Айзада оордалган күнү эле Бишкектин 1-май райондук милициясына арыз жазган. Андан кийин Айзада өзү телефон чалып, тайжеси менен байланышканын, анын үнүнөн коркуу айкалганын айтып отурду. Кызыңызга чалгылачы, гудок кетип атат. Эмне десем, зафиксируйм, кайсы точкада эмне жүрөт, эми каржы. Биз канча чалып атам, чалып атам. Гудок кетип атты. Кетип атты гудок. Гудок кетип атты, биз чалып аттык. Где-то 4:00 телефон отключен болду да. 4:00 телефон отключен болгондо ошондо айттык кайрып эмеге чалыпчы. Телефон өчүп калды десем. Билесиз, билесиз каякта жүрөсүз депчи. Синиме чалды. Мен мага чалды да. Мага чалбай. Бакулеже, со мной все нормально, я с ним договорилась, он меня отпускает. Отпускает меня. Я сейчас приду деди да. Ана милицияларга чалдык, следователдерге, Уларбекке чалдык, операга, Искенге чалдык ай. Ой, той жейсиңер, той жейсиңер. Ачуалар келет, ты мне переживай, тасын. Я подумала. Той жейсиңер. Не переживайте, все хорошо, той жейсиңер, дотпай. Сен көп сүйлөчү дедик да. Какой той дедик? Мен кыкырып баштадым да телефондончу. Нормальный киши звонит этот дедим. Я вот кызыңар мындай биякта, не переживайте депчи. Нормальный киши будет звонить дедим да. Сен мамаң жалгыз, сен да жалгызсың, сен эниң жок, байкең жок, сен жалгыз кыз экенсиң, мамаң да жалгыз экен, өкөңөр жалгызсыңар деп, силер мамаң өкөңөр, колуңар эмне келе алат, эчтеке келе албайт деп айтыптыр тээ балачы. Кызым айтып калды, мама, пасторанам карап эметиңиз абайлаңыз атпай, эмне болду десем, тээ шүмжүк зайылана бирдеме кылып кетпесин атпай. Мен мамам эмне кылмак эле, пусть попробует, кылып көрсүнчү, эмне болот экен деп коет. Ошондо калып калды сүйлөгөнчү. Мен калып, мен девушкам болбосо, я возьму сен мамаңды пычак менен сай салам депчи. Мен сен мамаңды иштегенде билем деп айттыр да тээ балачы. Анан Айзада коркуп, мага переживать деп, чын эле бул мамамды сай салатып, подружкаларына да айттыр да мага айтпайчы. Маркум Айзада артынан ээрчиген бала тууралуу курбусу Аянага айтып берген. Аяна өзү да Замирбек Теңизбаевдин кызды коркуткан учурларына күбө болуп калган. Ал баланы көргөн мен мындай көздөрү бакырайган ушундай бир жанагы бука көздүү болуп мындай бир аз кызгылт болуп ушинтип турганда жакын досу катары менин да күнөм бар бул жерде. Анткени мага айтып жүргөн. Бирок биз милицияга барганда дагы милиция бизге күлүп эле коймок да. Балдар тийишип атса эмне кылайын демек да. Биз эмне кылалы? Өзүңөр жөн жүргүлө демек. Анан кеңешип өзү
турцага алтай айганда иштеген кетип калайынчы деп атканда, анан мурун мамасынын жанына каршы жылгысы келчү эмес, анткени мамасы өкө бири биринин гана тиреги болчу да, жалгыз өскөн. Анын тилеги ушу мамама үй алып берип, мамама жакшы жашоо түссөм, анан мен өзүмдүн баягы личный жашоомду ойлоном дечи да. Аллах акбар. Айзада Канатбекова 1994 жылы туулган. Бир үйдүн жалгыз кызы, Кыргыз-Түрк Манас университетинин дене тарбия жана спорт факультетин 2020 жылы аяктаган. Мектепти аяктаганга чейин Алтай энесинин кулунда чоңойгон. Айзаданын кичинекей жашынан, кичинекейин эле бактым 1,5 жашынан. 1 жашынан баштап эле бактым. 1 жашынан бакшып, багып 11-чи класс бүттү, жакшы бүттү, мектепти жакшы лидер болуп жүрдү. Өзү жакшы таза, ички дүйнөсү таза, жакшы адам болчу, жакшы кыз болчу. 11-ди бүткөндө энесинде барды, кетти. Мектепте окуп жүргөндө спорт менен занимай кетти. Медалдары бар болчу, грамоталары бар болчу. Анан эми чоңойдум. Мамам жалгыз, өзү жалгыз. Анан ушу энемди багам. Түркияга кетем деп атканда Кудай буйруса 15-инде кетем. Ошо жакка барып иштеп мамама үй сатып берем. Жат бербесем да бир салон красота бирдемени ачып берейин. Өзүнчө бизнеси болсун деп ойлоп аткан. Өзү күчү менен өткөн, өзү күчү менен бүтөн. Англиский язык, ана корейский, английский, турецкий, турецкий үч тил билчи да Айзада. Ана кызым эметерчи там, мама мен үч тилди үйрөндүм, уже эркин жан спокойно сүйлөшөм, мен Турцияга кетем деди кызымчы. Турцияга кетип кичине акча заработам, өкөсү акча чогутуп үй аласыз, мен квартирада турам өзүмчү. Ондо квартирада жүрбөй жүрбөй эле сначала свой карьера сделал. Астында толтура жакшы келечегим, будущим бар. Жакшы мотивация кылып атам мама депчи анан. Үй алас, Кудай буйруса мага бүт бар жакшы болот. Не переживайте, мен сизди багам, я ваша опора деберчи да. Сизден башка мага эч ким керек жок. Сиз мага мамам керексиз, энекем да керексиз, баары бир тууган баарыңар керексиз депчи. Айзада Канатбекованы уурдап өлтүрүүгө шек саналган 36 жаштагы Замирбек Теңизбаевдин сөөгү Ош облусунун Алай районундагы Жаңы Турмуш айылында 10 апрель күнү жерге берилди. Анын ата-энеси жана туугандары 25 жыл мурда көчүп кеткен айылына чогулушту. Алар окуя тууралуу комментарий берүүдөн баш тартып, биз айылдашын кепке тарттык. 95 жылдардан бери ошондой кеткен боюнча жашабайт да эч ким. Бала чакасы менен аялы менен көчүп кетишкен. Эми көчүп Ырасия иштейбиз деп кеткен. Анан мурун мына жерде жакшы эле жашачу эле биз кошуна болуп бири бирибиз менен чай ичип турчу эле. Жакшы эле жашачу эле. Медицина маалыматында 36 жаштагы Замирбек Теңизбаев Орусияда ар кандай кылмыштар үчүн 3 ирет соттолуп, абакта отуруп чыккан. Бишкекте жашаган тактариги белгисиз, ал такси кызматында айдоочу болуп иштечү. Анын бир тууган энеси Дамир Теңизбаев телефон аркылуу суроолорубузга жооп берди. Аябай жакшы, жакшы болчу. Ичи таза, ичинде кирей жок. Бишкектин аны билгендер барды, билет аны. Өзү бильярд ойночу. Мындай барбайт болчу, кандай барды бул. Вообще түшүнбөйм, бул 5 айдан бери өзүн башкача алып туруп калды же. Апаңыз каякта? Ушул жакта, Ошто. Ал Россиядан келдиби? Давно эле келген. Негизи эмне деп атасыздар өзүңүздөр, үй бүлөңүздөрмү ал акыркы окуя боюнча? Эмне демек эле, эми бир Алланын немеси боюнча болуп атат да, только Аллага таянабыз, башка эчтеке кыла албайбыз. Алып кетем десе любой адам, любой момент ар кандай кылып алып кетип калат экен, только ошол эле. Кыздын жакындары менен сүйлөшүп, алар менен? Эми алар менен биз сүйлөшкөндө деле эмне сүйлөшөбүз? Эки тараптан өлүп атса. Бул окуялар тергелип чыккыча Замир Теңизбаевге байланыштуу жаңы жагдайлар ачыла баштады.
27 жаштагы Айзада Канатбекованы уурдап өлтүрүүгө шектелген Замир Теңизбаевдин үстүнөн 2 жыл мурда мына ушул Бишкек шаардык Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына арыз келип түшкөн. Окуя эмне менен аяктаганын, кайсыл бирине боюнча иш козголуп, ал эмне үчүн жыйынтык бербей калганын суроо үчүн келдик. Азаттыкка эксклюзивдүү интервью берген Айгүл коопсуздугунан улам жүзүн көргөзүүнү каалаган жок. Азыр Айгүл Орусияда эмгек мигранты катары иштеп жашап жүрөт. Ал Айзада Канатбекова анын курбу кызына окшоп эле Замирбек Теңизбаевден кордук көрүп, качып жүрүп акыры анын курмандыгы болду деп ойлойт. Курбу кызымдын үйүнө конокко баргам. Үйдө курбумдун сиңдиси менен отурганбыз. Анан эле бул анын артынан эшикти такылдатып үйгө кирүүгө аракет кылды. Мен чочулап ачпай койгом. Болбой эле эшикти жулуп кирип мени муунтту. Өлтүрөм сени, рожаң противный, 5-чи таштан ыргытып жиберем деп балконго алып чыгып коркутту. Милицияга чалам десем дагы муунтканда. Ошол жерден аны сүрөткө тартып алдым дагы милиция чакырдым. Бул бир күнү бирөөнү өлтүрүп коёт деп эле жаттым. Милиция келген. Мен ары жагын түшүнбөйм. Эшиктен качып кеткенби, же аны кармашкан эмеспи, же кое берип коюшканбы белгисиз. Бишкектен Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө барып арыз жаздым. Соттук медициналык экспертизадан өттүм. Тергөөчүлөр мени шылдыңдап коюшту. Сен өзүң себепкерсиң. Бул айыппул төлөп коёт. Кармалса 1-2 айга эле камалат деп ар нерсени айтышты. Аябай көңүл кош мамиле кылып коюшту. Тергөөчүлөргө айткам, бул оорулуу адам, карагыла муну, издеп тапкыла. Бүгүн мени муунтса, эртең бирөөнү өлтүрөт. Силер адам өлгөндө карайсыңарбы десем, сен өлтүргөн жок да деп жатышпайбы кайра шылдыңдап. Ошондо силер карабасаңар, бул бир күнү бирөөнү өлтүрүп коёт деген. Эгер архивтерде чукуп чыкса, бул маалыматтардын баары бар. Ушул интервьюдан кийин Бишкектин Октябрь райондук милициясына 2019 жылдын май айындагы окуя боюнча кайрылдык. Айгүлдүн атынан Зайлин аттуу адамдын үстүнөн жазылган арыз, анын негизинде Замирбек Теңизбаевди суракка алуу протоколу, кийин тосмо арызды негизинде иштин жабылганы тастыкталды. 14 мая 2019 года. 2019 жылдын 14 майында Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына З аттуу жаранга чара көрүү өтүнүчү менен арыз келип түшкөн. Арыз ээси Бишкектеги Көк Жар конушунда жайгашкан көп кабаттуу үйдүн батирлеринин биринде З аттуу жаран анын денесине залал келтиргенин айткан. Бул факт Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын каттоосунан өтүп, Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 65-чи беренеси токмоктоо боюнча сотко чейинки териштирүү башталган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө арыз менен кайрылган жаран сотко чейинки териштирүүнү токтотуу өтүнүчү менен тосмо арыз менен кайрылган. Ушуга байланыштуу жана Кыргыз Республикасынын кылмыш процесстик кодексинин 26-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнүн процесстен тышкары жагдайлар деген 13-чү пунктунун негизинде сотко чейинки өндүрүш токтотулган. Досудебное производство было прекращено. 2 жыл мурда Бишкектин Октябрь райондук милициясына жазылган арыз боюнча иш Айгүлдүн курбу кызынын колу менен жазылган тосмо арыздын негизинде жабылган. Айгүлдүн айтымында буга тергөөчүлөр уруксат беришкен. Бул тууралуу курбусу Айгүлгө акыркы ирет байланышканда маалымдаган. Тосмо арызды сенин атыңдан жазып бергем. Ошол жердеги тергөөчүлөр досуңуз жок болсо, анын атынан деле жазып кое берсеңиз болот дегенин курбум айтып берди. Ошентип жабылуу аяк жабылуу ойдон калган окуянын жазасыз калган каарманы 2 жылдан кийин оор кылмышка барып, анын айынан чырактай кыздын өмүрү кыйылды. Айзаданын өлүмү коомчулукта милиция кызматкерлеринин кыймыл аракетине болгон нааразычылыкты күчөттү. Жарандык активисттер, блогерлер, укук коргоочулар, шаар тургундары милициянын шалаакы мамилесинен улам Айзада Канатбекова убагында табылбай калганын сындап, Ички иштер министрлигинин алдына митингге чыгышты. Алар министр Улан Ниязбековдун отставкага кетишин талап кылып жатышты. Бул окуя боюнча президент өкмөт башчысын катып, ички иштер министри парламентте баяндама жасады. Визуалдык кароодо Теңизбаевдин сөөгүнүн мойнунда оң жагында жарымына көлөмү 10 сантиметрде болгон кесилген жери бар экен. Айзада Канатбекованын сөөгүндө мойнунда ортоңку 1/3 туурасына 1-2 сантиметр болгон, тереңдиги 3 сантиметр туурасына солго карай созулган муунтуучу оюк бар. Мойнунун сол жарымында көлөмү 2 сантиметр болгон чөкмө жаракат байкалган жана мойнунда ак түстөгү эркек адамдын футболкасы байланып турган абалда табылган. Окуяны кароочунда унанын ичинен 5 дана кол
так издери, 4 тана тампон, курулуш бычагы, футболка алынган. Жамы журту селдеттирген Айзада Канатбекованын өлүмү боюнча иликтөөдөн кийин Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун бир катар милиция кызматкерлери иштен бошотулду. Кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы менен ички иштер органындагы 44 кызматкер жазага тартылып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы Бакыт Матмусаев, анын коомдук коопсуздук боюнча орун басары Эрлан Атантаев, Бишкек ШИИБнин тергөө кызматынын башчысы Нурлан Утемисов кызматынан кетти. Жогорку кеңештин вице-спикери Айда Касмалиева мындай учурда милициянын жоопкерчилиги мыйзамда каралышы керек деп эсептейт. Ал ушул эле кезде коомчулукту дөңгөрөткөн окуяда министрдин жоопкерчилигин да белгилейт. Үй бүлөлүк зомбулук, аялдардын маселеси ушундай адам мурду ала качуу дебейли 175-чи беренени карап атканда жок дегенде тергөөчүлөр аялдар болуш керек. Бардык милиционерлер ошентип жооп беришет. Бул ала качуу, бул проблема эмес, мен башымды оорутпа, өзүңөр сүйлөшүп аласыңар, бул үй бүлөлүк иш деп. Азыр дагы маселеде милициянын жоопкерчилиги, эгерде мыйзамда каралбаса, анда биз жогорку кеңеште карап беришибиз керек. Ушундай ала качууда же болбосо адамды урдоодо милициянын шалаакылыгы каралган мыйзамдарга өзгөртүү кириш керек, аны карашыбыз керек да. Бирок так кесе айтып коюш керек, жетекчиликтен эми мен чынын айтканда министрдин кетишине күмөн санайм. Кетпейт. Ал өзү дагы мындай моюнга алган деле жок. Бирок кетүүгө себеп бар да, толук себеп бар, 100% себеп бар. Кылмыш жана жаза кодексинде 175-чи беренеде ала качуу эмес, адам урдоо жана никеге тургузуу үчүн адам урдоо деп 2 пункт берилген. Булайдын жана башка кыздардын ишин сотто алып барган юрист Есения Рамазанова ала качуу түшүнүгүн мыйзамдан таптакыр жоюу керектигин айтат. Бурулайдын окуясынан кийин 175-чи беренеге күчөтүлгөн мыйзам кирди да. Үчүнчү категория бул 7,5 жылдан башталат да. Анан кийин тосмо арыз жазып бул кыскартылбаш керек негизичи. Азыр статистиканы айтып отурдук, кыскартылып кетиптер көп иштер депчи, тосмо арыз жаздырып ала качуу дегенде эле элдер ошол баягы биздин каада салтыбыз менен айкалыштырып атат да. Ала качуу эмес, адам урдоо. Биз канча обсуждение круглый столдо отурдук, бул ошо ала качканда эле ичинде эле 4-5 беренени санап атабыз да. Анан кийин действительно айттым, безопасный город деген өзү эле коопсуздук шаар. Бул штраф үчүнбү же ошол шаардагы жашаган элдердин коопсуздугу үчүнбү? Ал эми эксперт Асель Азитегин коом адам урдоо кылмышына кайдыгер мамиле кылаарын белгилейт. Ал адеп кызы урдалган учурда соц тармактарда анын жашын айтып ала качкан адамды кубаттаган көрүнүштөр да болгонуна нааразы. Ала кач түшүнүгүн жоюп, ага каршы күрөшкө ар бир жаранды катышууга чакырды. Эмнеге биз эркин өлкөдө жашайбыз, укуктук өлкөдө жашайбыз? Эмнеге күндүгү кыз үйүнөн чыгып атып, мен балким бүгүн кыз ала качууга кабылып, же болбосо мени бирөө көчөдөн урдап кетсе мен өлүп калышым керек деп эмнеге коркуу ичинде, коркуу сезими менен жашап күнүгө ошого аракет кылыш керек? Жана элдердин ушул сабаттуулугун, көз карашын өзгөртүү боюнча жападан жапа тырмак болуп иштешибиз керек да. Урдалып өлтүрүлгөн 27 жаштагы Айзада Канатбекованын окуясы коомчулукка белгилүү болгонуна бир апта болду. Анын адвокаты Нурбек Токтоконов милиция шалаакылыгын улантып ишти тергебей жатат деп өзүнүн фейсбуктагы баракчасында билдирди. Адвокат Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрү менен чогуу эле улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин кызматкерлерине кайрылып, бул ишти аягына чыгаруу үчүн толук кандуу кызматташууга чакырган. Дело в том, что прошло уже 5 дней с момента. Сөөк табылгандан бери 5 күн өттү. Тергөөчү ушул күнгө чейин Айзаданын апасын жабырлануучу катары каттабаптыр жана бул иш боюнча сураганда эмес. Бул окуя боюнча шектүүлөр кармалып, экспертизалар дайындалып жаткан соң жабырлануучу тарап иликтөөгө катышууга укуктуу. Бул аракети менен милиция бизде шек жарата баштады. Милиция окуя болгон жерге эмес, Айзаданын апасынын айылына барып, коңшуларынан кыздын жүрүм туруму тууралуу сурап жүрүшөт. Туугандарын чакырып алып, милициянын шалаакылыгы тууралуу ооз ачпоого үндөп жатышат. Иш боюнча алар эмне менен алек болуп жатышканы белгисиз. Предлагают им различные компромиссы, чтобы они помалкивали вот о халатных действиях милиции. Вот чем пока занимается милиция. Ушул жылдын алгачкы 3 айында ала качуу эркинен тыш нике кыюуга мажбурлоого байланыштуу 59 факты катталган. Анын ичинен учурда 8 гана өндүрүштү.
Кыргызстанда кыз алага чуу оор кылмыштардын бири. 2013 жылы кабыл алынган мыйзамга ылайык, кыз урдаган адам 5-7 жылга эркинен ажыратылат. Кийинчерээк жаза күчөтүлүп, кыз урдаган адамды 5 жылдан 10 жылга чейин камоо жазасы киргизилген. Иликтөөлөр жаңы үй-бүлөлөрдүн 20% алага чуунун негизинде куралары, алага чуу курмандыгы болгон кыздардын милицияга кайрылган учурлары өтө сейрек кездешер айтылып келет. Андай арыздардын 20% гана сотко чейин жетет. 27 май 2018 жыл. 3 жыл мурда дал ушу өз үйүн алдында дүкөндүн жанында бурулай турдалы кыз алага чылып, аны урдаган адамдын колунда милицияканада көз жумган. Бул окуя коомчулукта резонанс жараттып, Марс Бөдөшов 20 жылга абакка кесилген. 3 жылдан кийин анын туугандары кандай жашап жатат? Окуя эмне менен жыйынтыкталган жана эмне үчүн сабак боло алган жок? Биз бүгүн Бурлайды үйүнө келдик. Бул үй үйдүн кенжеси, Бурлайдын күлкүсү жок ээнсиреп калган. Гүлсара Кожоналиева 3 жылдан бери кызынын сүрөтүн карап өзүн сооротуп келет. Айзаданын окуясы кызынан айрылган эненин жарасын кайрадан козгоду. Эшиктен кирип келе тургандай эле болот. Өлгөнүнө дагы ишенбейм кыз. Сүрөтүнү көрүп, сүрөтү менен сүйлөшүп коемуш 3 жылдан бери. Алардын бөлмөсүн өзгөртүп койдук чындап. Көрсөң баскан турган жерин эстейт экенсиң. Көзүңө көрүнөт. Ушулдун ичинде ойлойсуң, сыздайсың. Түшүмө кирет, түшүмө киргенди суранам. Күндө түшүмө кирсе кичине эмне болуп калам? Түшүмө кирген күндө дагы жарам жаңыланды чынды айткандачы. Бизде закон иштебеген ушу да мына. Менин кызымдыкы деле сабак болбоптур дедим чындап. Бу биздин укук коргоолорго аябай нааразы болдум да мен. Нааразымын. Ошо ишенген, эл ишенгендердин колунда туруп ушундай кылды. 20 жаштагы Бурлай турдалы кызын урдап бараткан киши максаты ишке ашпай калган соң жайыл райондук милиция бөлүмүндө кызды бычактап өлтүргөн. Бирок ал кездеги бийлик да бул окуяга дароо реакция жасабай, жарандык коомдун нааразылыгын жараткан. Мен ойлойм, эркектерде күнөө бар. Ал стресстерге тийбей калды кыргыздын кыздары. Бурлайдын өлүмүнөн кийин Ички иштер министрлиги 23 милиция кызматкери жазага тартылып, алардын 5-үү иштен айдалганын, 8-и кызматтарынан бошотулганын, калганына эскертүү жана сөгүш жарыяланганын билдирген. Бирок алардын бири Чүй облустук милициясынын орун басары Марлис Асановду Ички иштер министри Улан Ниязбеков быйыл февралда Талас милициясынын начальниги кылып дайындаган. Бурлайдын атасы Турдалы Кожоналиев шалаакылык кылган милиция кызматкерлери жазасыз калганын айтып кийиди. Ушу замминистри бирөө сүйлөп атат, Бурлайдын немесинде 14 киши жоопко тартылды деп. 14 тартылган жок, 3-ө зорго тартылды. Тартылгандагы штраф эле болду. Эч ким наказание алган жок деп эле айтмакмын. Мен ичим ачышканы ушу милицияларга бир жоопко тартылганда кыйла немени бөскөрөт эле да. Мен ичим чыкпай калды да азыр немеге ушу милицияларга неме бергенде. Өкмөткө 260 миңден 3-өнө неме кылып койду. Айып пул салып койду. Өкмөткө төлөнөт ал дагы. Бурлай турдалы кызы медициналык колледждин студенти болчу. Анын өлүмүнө байланыштуу тергөө жана сот иштери 1 жылдан ашык убакытка созулган. Милиция кызматкерлери жана кызды урдаган адамдын ишин Эки Башка райондук сот бир нече айлап караган. Кыргызстандагы аялдар укугуна байланыштуу резонанс жараткан бул сот отурумдары акыйкаттыкка жетүү аракети Ай Мончоктуй кызын жок жерден колдон алдырып жиберген үй бүлө үчүн оңой болгон эмес. Көрүп туруп ошо жигиттер эле эртең эле ата болот, кыздуу болушат. Анан өздөрүнү биздин ордубузга коюп көрүп ушу ишти кылбасы керек да жигиттер делечи. Эртең эле аларды эле Кудай сактасын, эми эч кимди бул иттин башына эле салбасын биздин көргөн күндөрүбүздүчү. Айтат элем ушу кыргыз эл жигиттерине. Мындай ишке барбагыла, сүйлөшүп, жакшына кылып акылдашып алган жакшы да. Ушундай нерсеге ата энелери деле
айтса болоттан коюп алам, мындай сүйлөшүп жакшына мал эмес бул. Жаман чыгып калса барып, мал базарга барып сатып берип, эмне кыла турган эмне эмес бул. Түбөлүктүү жар да бул. Ал эки адам бири-бирине эмне болсо, кандай жашоо болот бул эмнеде? Бул түбөлүктүү жашоодо. Экөө тең бири-бирине сүйлөшүп эмне кылса, анда жолу башка да. Анан зор мал сыңар эле анан көчөдөн басып кетип, басып кеткен аз келген сүшүнтүп апарып өлтүрүп койсо, убалсо кимге? Мындай ойлонуш керек да адам деген. Азыр эми Бурлайдын ата-энеси 1,5 жаштагы небересин эл мектеп жатышат. Каргашалуу окуядан кийин алар балдарга кичинесинен туура тарбия берүү керектигин, адам өмүрү баарынан кымбат жана аны барктай билүү керек деген баалуулуктарды кулагына куюп, сиңирип өстүрүү керектигин айткылары келет. Чоң ата жана чоң апа бул чыткыртсакты да дал ушундай таризде өстүрүп жатышат. Биз бул окуяларды даярдап, Оозду жыйгыча 12 апрелде дагы бир алага чуу фактысы тууралуу белгилүү болду. Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы 18 жаштагы кызды алага чууга шектүү катары 3 кишини убактылуу кармоочу жайга киргизди. Учурда бул факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазы кодексинин 175-беринеси менен катталып, сотко чейинки тергөө башталды. Бурлай Айзада экөө тең жашоону сүйгөн, жүзү жаркырап, жашагысы келген, билим кууган кыздар эле. Бири ак халат кийип элди аралап, экинчиси чет жакта иштеп, энесине күйүмдүү кыз болууну самачу. Бирок бул кыздар оон күлүнүн бири ачыла элек убакта алсыз, бактысыз, зөөкүр адамдардын колунан каза таап, келбес сапар козашты. Алар адам мурдууну салтка жармаштырып шылтоолугун, кылмышты жымсалдап жаап жашырган, кыздын тандоосун сыйлабаган, ата-эненин көз жашын аябаган, кылмышты алдын алууну ойлобогон мерез коомдун курмандыктары болуп калышты. Айгерим Акылбекова, Бексултан Айбакир уулу, Азаттык, Бишкек.